Жанагы эле бир эки строчка кошот экен, скорый помощь ту отменить от штрафа деген. Законго кийинсе эле бүттү, чечилет экен вопрос. Ага чейин канча ызы болуп, канча нервибиз кетип атат. Биз мына күнүгө сутка иштейбиз. Бир суткада канча деген вызов ду аткарып атабыз, канча деген больной ташып атабыз. Даже биздин айлыгыбыз азыр 9000 оклад водитель дер. 9000ге ким иштейт? А бизге даже мына коронавирус убагында канча водитель өлүп калды. Минздравда грант жок эч кандай. Азыр биз деген болгон оорунун баарын ташып атабыз. Эртең оору жугуп калса, 9000 айлык менен биз өзүбүз дарылайбызбы же семья бызды багабызбы? Кандай болот бул? Ушуга такыр түшүнбөй койдук. Барбаган жердин баарына барып атабыз. Кечээ күнү ГАИге бардык, ГАИлер эчтеке чече албайт экен, потому что закон биздики туура эмес жазылып калган. Жок.